Улутчул дешет билбеген, улутун кимдер сүйбөгөн? Кызыл эт жерден төрөлүп, кыялым көккө күбөлөгөн. Кыргыз деп келем дүйнөгө, кыргыз деп кетем дүйнөдөн. Жоокерлер, ура! Мен, Жусупбеков Арген Эрнисович, Кыргызстандын элине ишенимдүү кызмат кылууга салтанаттуу түрдө ант берем. Кыргыз Республикасынын Конституциясын жана мыйзамдарын ыйык сактоого, аскердик уставдардын талаптарын, командирлердин жана башчылардын буйруктарын аткарууга ант берем. Кыргызстандын эркиндиги жана көз карандысыздыгын коргоо үчүн бар күчүмдү, керек болсо өмүрүмдү да аябоого ант беремин. Жолдош офицерлер, жолдош жоокерлер, бүгүнкү ант берүү аземи майрамыңыздар менен чын жүрөктөн куттуктайм. Мына бүгүн биз үчүн эң мыкты күн. Бүгүн биз мекенди коргойбуз деп өзүбүздүн антыбызды бердик. Ата журт, ата журт бул үй бүлө, ата журт бул биздин жер. Биздин киндик каныбыз тамган жерибиз. Ушу киндик каныбыз тамган жерди булгатпай, ыйык сактап, эч кимге тебелетилбешибиз керек. Урматтуу жолдош жоокерлер, антыбызга бек туруп, 36806 аскер курамынын ротасынын командирлерине жана биздин алтындай болгон ата энелерибизге ишендирип, антыбызды бек кармайлы. Улутчул дешет билбеген, улутун кимдер сүйбөгөн? Кызыл эт жерден төрөлүп, кыялым көккө күбөлөгөн. Кыргыз деп келем дүйнөгө, кыргыз деп кетем дүйнөдөн. Жоокерлер, ура!